32 000 долларга кызыл кирпичтен салынган ушул үй сатылат. Абасы таза, тынч жерде жайгашкан, жакын жерде мектеп дагы бар экен. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар, туугандар. Сатылуучу үй Сокулук району, Саз айылында жайгашкан. Сиздер баруу үчүн Сокулуктан Центральный көчө жана Краснодарский көчөнүн кесишинен өйдө карай жүрөсүздөр. Биринчи Май, Жаңы Мал базар деп өйдөрөөк жүрсөңүздөр, Саз айылында үй жайгашкан. Ориентири бул церковь же болбосо могу мектепке алсаңыздар болот, туугандар. Сиздер Сокулуктун центринен бир аз эле батышты карай жүрөсүздөр, ушул жерден өйдө карай чыгасыздар жана церковдун жанындагы көчө менен өйдө карай түз эле келе бересиздер. Жаңы Мал базар, андан кийин келе берсеңиздер, Саз айылы деп жазылып турат. Дагы айылга киресиздер, бул мурдакы Октябрьский айыл болуп калат. Келе берсеңиздер, оң жакта Бека деген дүкөн, сол жакта болсо мектеп бар, туугандар. Ошого жетпей бул көчө менен кирсеңиздер, 500 метр аралыкта сатылуучу үй жайгашкан, туугандар. Бул жерден жүргөн маршрутка жана таксилер дагы бар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Жайгашкан жери Сокулук району, Саз айылынын дачасы, Вишенка дачада жайгашкан, туугандар. Көчө тарабы, жалпысынан участогунун аянты 4 соток, туугандар. Бул жерде кирпичтен салынган үй. Участоктун түндүк чек арасы могу жашыл забор бүткөн жерден, түштүк чек арасы тетиги кошунанын еврозаборуна чейин болуп калат, туугандар. Мынакей, могу жерге чейин. Анан электр энергиясы бар, прожекторлорго чейин орнотулуптур, суусу бар экен. Кошуналар, мына райондун көрүнүшү тынч, ушундай куштардын үнү угулган сонун жерде жайгашып, бул жагында жана суу, дарыя, туугандар. Ары жагында балдар жөө эле барган аралыкта мектеби. Бул жерде кирпичтен салынган ушундай үйү, алды тарабында машина койгонго жайы, туугандар. Чек ара мынакей байкалып эле турат. Ушуну менен түз төбөдө сеткалар ошол жерге чейин болот, ал жакта азыр көргөзөбүз, туугандар. Документи, кызыл китеп, керек документтери бар. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Бул жагында үйдүн негизги кирүүчү эшиги, киргенде ушундай жайы. Бул жерден бул жакта бир бөлмөгө, бул жерде бир бөлмөгө өтүп кете аласыз. Анан бул жакта душу бар экен, туугандар. Мынакей, ички тарабы. Үйдүн батыш тарабына деле заборго чейин мондай аралык. Бул үйдүн чыгыш тарабы, бул жерде ушундай навес, төрүндө склад, туугандар. Бери карай жүрсөк, дагы ушундай кенен бош жер. Бул жерге бир жер жемиш кылып койсоңуздар деле болот. Азыркы учурда мондай бактары деле бар экен. Бул жерде мондай цемент, так, ушундай эме коюлуптур. Анан үйдүн бул, туугандар, чыгыш тарабынан көрүнүшү. Чек ара, түндүк чек ара сетка менен түз ары карай кете берет, туугандар. Бул жагында мынакей ушундай ала тоолор көрүнгөн, абасы таза, тынч, сонун жерде жайгашып. Мына чыгыш чек араны жакындан көргөзүп коеюн, могу сеткага чейин болуп калат экен, туугандар. Бул объекттин баасы 32 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0707 34 01 90, 0707 34 01 90. Анан шаардан квартирага деле алмашуу жолу каралат экен. Толук түрдө номерлерге байланышып билсеңиздер болот, туугандар.